Бул жерде мындай урматтуу депутаттар, урматтуу Венера Калыбековна, биз экинчи окууда комитетте талкуулоо кылганда бул жерде Азамат Мамаюсупович да колдоду менин сунушумду, жүзүнү толук жабуу боюнча. Мен сунушту бергем эле да, а бул жерде штрафтар ушундай эле калды 20 000 сом. 5 000 сом кылыш керек. Урматтуу депутаттар, даже азайыш керек. Себеби мен айтып беремчи, себеби эмнеден. Мына биз автоунан тонировканы, мыйзамсыз тонировканы алсак 20 000 сом штраф. Сойкулук 20 000 сом штраф. Бейбаштык 5,5 000 сом штраф. 60 километрга сен скоросту катуураак айдасаң 15 000 сом штраф. Ал эми толук жүзүнү жапса 20 000 сом штраф. Бул деген эмне деген? Мына жөлөк болду алсак өлчөмдү. Араң эле 8 000 сомго чыгат да жөлөк бул. Көбүнчө ошол беттерди жабынган бул аялдар чынында мындай ачык эле айтсак, көбүнчөсү жакырда мындай жашагандар да. Ошон үчүн суранат элем, раз толук колдоду, ошол жерде мен стенограмманы көтөрдүм. Азамат Мамаюсупович айтты өзү эле, биринчиден сопротивление болду, анан макул биз колдойбуз деген өзү. Стенограмма мен ачтым, мен уктум кече. Венера Калыбековна. Ошон үчүн бул жерде заключенияда толук эле ошол кодекске мен киргизген сунушту колдоп бериңиздерди суранат элем. Болбойт андай жарым-жартылай. Аны ким чечти? Отдел чечти. Депутаттар чечти да эми. Дастан Далабаевич, урматтуу Дастан Далабаевич, сиз берген сунуштарыңыз 4 сунушун биз колдоп бердик. Комитетте биз жыйында өзүңүз да болгонсуз. Да, тура. А бирок мен мына заключение окуп атпайм, бул жерде жарым эле колдодук деп атпайбы? Биз эми өзүбүз комитет билесиз го, коллегиалдык. Аны редакция кылып коебуз. Коллегиалдык органынан кийин көпчүлүк добуш менен чечилди. Да, айыппулду азайтыш керек. Азамат Мамаюсупович, сиз макулсуз да. Колдоду, туурабы? Жо, сиз макулсуз да. Сиз айтып, урматтуу Дастан Далабаевич. Сиз колдогонсуз, туурабы? Урматтуу Дастан Далабаевич, мен ошол жүзүн жабуу маселеси бөлүгү боюнча колдогом, туура? Да. Негизги акыркы чечим комитеттин чечими менен чечилген да бул. Вот мына колдодуңуз, туурабы? Бекитилүүсү. Ошол жерде мен айыппулдарды азайтуу боюнча, вот ошол именно жүзүн жабуу боюнча мен сунуштадым. Дастан Далабаевич, бул штраф боюнча биз каршыбыз. Штрафтын азайышы боюнча пока иштеп турсун, анан кийин карап 20 000 сом болот. өтө көп. Жок, каршы болгондо комитет колдоду дейм. Сиз каршы болосузбу, болбойсузбу, сиз депутат эмессиз. Дастан Далабаевич, жүзүн идентификациялоо боюнча биз ошону сизди колдодук. Да, тура. Ошол боюнча. А бирок штраф боюнча биз аны колдогон жокпуз. Жок, толук эле колдодук. Идентификациялоо боюнча биз сиздин сунушуңузду колдоп бердик. Мен аны түшүнүп атам, Венера Калыбековна. Эч ким ошол штраф боюнча жерде бизде мен стенограмманы ачып көрдүм, эч ким айткан жок, колдогон жокпуз муну. Колдодук дегенсиз. Мен ошон үчүн туруп эле кетип калдым, рахмат деп. Болбойт андай, 20 000 сом өтө чоң штраф. Урматтуу депутаттар, пособие бизде канча мамлекет берип атат? Өлчөм. Штрафтарды салганда биз жакшы көрөбүз да. Кан соргонун да токтош керек дейм. Это вы представляете, сокрытие лица будет приравниваться к занятию проституцией. Ну что это такое? Хулиганство 5,5 тысяч сомов. Превышение скорости на 60 километров 15 000 сом. Сокрытие лица 20 000 сом. Да вы что, это слишком большой, огромный штраф. Вы бедных людей еще беднее хотите сделать, что ли? Мен суранат элем, макул болгылачы ошого, Азамат Мамаюсупович. Ну не надо же быть кровопийцей в конце концов. Рахмат. Аталган мыйзам долбоорлор боюнча суроолор аяктады.